Мен ар дайым бул жердин кардарымын. Келиңиздер, мен дагы сатып алганга келдим. Выбора много. Телевизоры и машинки, и холодильники. Очень большой магазин. Холодильник, морозилка, ошондой эле сандыктардын түрү бар. Баардык кызга керектүү буюмдарды ушул жерден толук бүтүрүп кетсеңиздер болот. Тандоолор көп. Ну, как сказать, тут для вас выбора много. Ооба, туура, биздин магазин чоңойду. Буга чейин розница сатсак, азыр оптом ценада дагы баардык товарларды чыгарып бере алабыз. Эгер сиз жеке ишкер болсоңуз же болбосо ушундай бытовой сатканга кызыгып жүрсөңүз, биздин магазинден өтө жакшы ценада баардык товарларды ала аласыздар. Мен сиздерге эң акыркы моделди көрсөтүп берейин. Бул Hisense фирмасындагы холодильник. Булар No Frost болуп айтылат. Булар свет өчкөндө бир күнгө суусу эрибейт. Жана дагы булар воздушный болгондуктан, шамал аркылуу муздаткандыктан, бири бирине жыт урбайт да. Мисалы, фруктуну же болбосо этти койсоңуз, бири бирине жыт урбайт булардынчы. Караңыздар, дизайндар, эң акыркы дизайндар, караңыздар. Булардын морозильниктери ушундай чоң болот, мындай высотасы 2 метр булардын. Моторлору инверторный мотор болот. Бул жерде бачогу бар. Сиздер жайында муздак суу куйсаңыздар, бул жерден суусун алсаңыздар болот да, муздак суу ичсеңиздер болот. Ушундай чоң холодильнигибиз дагы поступление болгон, эки эшиктүү болот, караңыздар. Бул жагы морозильник болот. Вообще звугу жок иштейт булар. Эки эшиктүү болгону менен токко өтө эле экономичный болот. Булар А плюс деп коет да, токко өтө экономичный иштейт. Булардын дагы жаңы системада курулган, мына, бири бирине жыт урбайт, шамал аркылуу муздатат. Анан аркасында мурунку холодильниктер тоңуп калат эле го, булардын аркасы тоңбостон иштейт. Свет өчкөндө бир күнгө чейин суусу эрибейт. 100дөн ашык модельдери бар. Жана дагы булардын баасы болгону 11 миңден баштап 70-80 миңге чейин болот. Эгерде бизден сиздер 50 миңге чейин соода кылсаңыздар, сөзсүз белектер берилет. Биздин магазинден сиздер бир гана паспорт менен эле мурабаха жолу менен алсаңыздар болот. Эгерде сиз Ош шаарында жашабасаңыз деле, башка региондо же шаарда жашасаңыз деле, бир гана паспорт менен келип, каалаган товарларыңызды алсаңыздар болот. Холодильник, стиральный машина же газ плита, айтор, баардык товарларды алсаңыздар болот. Первоначальный эчтеке бербейсиздер, только эле паспорт менен оформление кылып беребиз. Жакында эле мына кухняга керектелүүчү буюмдарды жасатып, сатып алганмын. Мыкты деңгээлде жасап беришти. Жана ошондой эле буга кухняга керектелүүчү баардык буюмдарды ушул жерден алдым. Баардыгы сапаттуу и жеткирүү дагы акысыз экен. Мага абдан жакты, келиңиздер. Кухняңыздар жаңы бүтүп, заманбап стилдеги мындай вытяжка же болбосо поверхность духовка издеп атсаңыздар, биз ошо размерине карап чыгарып беребиз. Негизи булар стандарт эле болот, 60ка 60 болупчу. Булардын мындай зеркальный вариант 2 на 2 болуп бөлүнөт. Мисалы, монусу ток менен, монусу газ менен иштейт. Буларда газ контроль кошулган. Эгерде суу ашып кетсе же газ өчүп калса, өзү автоматически өчөт. Карасаңыздар, мындай ручкалары прочный болот. Турецкийлерден бар, пекиндики бар, айтор, ар кыл размерлеринен бар. Эгерде сиздердин духовкаңыздар мындай хай-тек цветте болсо, ушундай поверхность вытяжка духовкасы менен комплект дагы чыгарып беребиз. Караңыздар, булар чугунный болуп эсептелет. Мындай казандарыңыздар кыймылдабайт да. Выбор өтө эле көп. Эгерде сиздер жөн эле сенсорный вариант, мындай стекло издесеңиздер, ошондой дагы кылып чыгарып беребиз. А духовканын дагы выбору өтө эле көп, караңыздар выбордо. Азыркы учурда эң хит продажа болуп аткан ушул духовкабыз. Булардын вентилятору чоң вентилятор болгондуктан, пирогдор, самсы же болбосо тоок эттери оюңуздагыдай кылып бышырып берет. Анан эң жакшысы, бул духовкалар мебелдин ичине орнотулат. Караңыздар, дизайн тыккан чыгат да. Бул жака духовка, бул жакта микроволновка болуп, оюңуздагыдай комплект кылып орното аласыздар да. Мындай түрлөрүнөн бар. Кааласаңыздар, Беко бар, Samsung бар, бренд издесеңиздерчи. Мына булар антипригарный болот, текелери саргайып кетпейт, күйүп кетпейт дегендейчи. Бүт баардык товарларга гарантия берилет. Достор, баарыңыздарга баасы кызык болсо, биз баасын өтө эле арзан койдук. Булардын баасы болгону 7000 сомдон башталат, а духовкалардын баасы болгону 13 000 сомдон башталат. Ал эми морозильниктердин литри 150 литрден баштап 500 литрге чейин, булардын баасы болгону 14 000 сомдон башталат. 50дөн ашык түрлөрү бар, выборлоручу. Кааласаңыздар, 250 литр, 300 литр айтып. Бул жерде чындыгында тандоонун баары сиздин колуңузда, албетте, бирок тандоолор көп. Карагыла, музей сыяктуу эле көрүнүп жатат бул жердечи. Мурдагы эле Техно Kg дүкөнү ошол эле Ак Сарай кафесинин ылдыйында, биринчи этажда жайгашкан. Үй тиричиликке эмне керек болсо, баары ушул жерде бар экен. Мындай сонун эжелер клиент болуп, мынтип көргөнү келип жатат, туурабы, эжелер? Мынакей, телевизорлорго келе турган болсок, аябай сонун, музей сыяктуу көрүнүп жатат. Мына карагыла, жаратылыштардын моундай телевизорлорду, ар бир телевизорго көңүл бурган бул жердечи. Карагыла, жаратылыштын немесин көргөн сайын көзүң кубанат. Ар бир үйгө ушундай жакшынакай телевизорлор үй бүлөңүздөр менен көрүп жатканга насип кылсын деп, лайк кнопкаларын басып, каналды колдоп отурабыз, туугандар. Эми Техно Kg дүкөнүнө келип, ушул телевизорлордон көрөм десеңиздер, баасы 7000 сомдон 60 000 сомго чейин экен. Сонун баа. Жана кыз айтмакчы, мурабаха жолдору менен да алсаңыздар болот. Ал кандай десеңиздер, бир эле сиздерден паспорт. Ал паспорт кичинекей эле ID карта, паспорт болот. Чөнтөгүңүздөрдүн бир чекесине салып алсаңыздар, ол келе берет. Ал оорчулугуна эми кээ бир клиенттерди угуп калдык: келип, паспортумду унутуп калдым, андай мындай. Түндүк барбы, анда келе бергиле. Түндүк менен да сиздерде ушул жерге мындай жакшынакай бытовой техникалар, үй тиричиликтерге сиздерге тууралап, үйүңүздөргө жеткирип бергенге аракет жасашат, албетте. Эми мына духовкаларга келе турган болсок, бул духовкалардын мен өткөндө башкачасын көрдүм эле. Бул жерде жаңы духовкалар келиптир. Микроволновка дейсиздерби, стиральный машиналар дейсиздерби, жана ошондой эле мынандай печкалар. Карагыла, буюрса, ушундай эмелерди коебуз. Мына чайнектердин баасы, издеген ошол табат, туугандар. Эми бул жака кандай келебиз десеңиздер, албетте, бул жолдун боюнда жайгашкан, Гапар Айтиев 173. Бул, албетте, жолдун боюнда жайгашкан Техно Kg дүкөнү. Мурда тиги жакта болчу эле, ал жерде дагы бар. Эми ал могул жака көчтү. Бир жерде эле, Ак Сарай кафеси, Ак Сарай кафесине келесиздер, могул биринчи этажында жайгашкан, Гапар Айтиев 173. Бул жагы Западный микрорайон, Круговой, жанагы жаңы салынып жаткан көпүрөнү ориентирге аласыздар, ошодон эле шаарга кирип кете жазсаңыздар, ал жолдун боюнда жайгашкан. Эгербелди дагы ориентирге аласыздар. Эми алыстан келгендер, эми Ош шаарында жашагандар эми баарын эле билет. Холодильник, үй тиричиликке эмне керек болсо да, баардыгын бир жерден бүтүрөсүздөр. Эми, албетте, мурда сиздерге холодильник керек болсо, холодильникти аласыздар дагы, төшөк көрпөгө керек боло турган болсо, аны сиздер башка жака барасыздар эле. Эми андай эмес, баары ушул жерде. Калган маалыматтарды экрандагы номерлерге байланышка чыгасыздар, туугандар. Дагы бир нерсени айтайын: көпчүлүк клиенттер мага байланышка чыгып алып атасыздар. Сиздерчи, мага байланышка чыкпагыла, могул экрандагы көрсөтүлгөн номерге чыккыла сиздер. Урматтуу биздин кардарлар, куш келипсиздер биздин Кызга Сеп дүкөнүбүзгө. Биздин дүкөндө баардык төшөктүн түрү бар. Миң курак дейсиңерби, чий курак, мишка, мамалак, мурас, баардык төшөктүн түрү бар. Мен 15 жылдык тажрыйбама таянып, төшөктөрдү аябай сапаттуу чыгарабыз. Өзүбүздүн кыздар өзүбүздүн колдон чыгат, баардыгы өздөрү жасайт. Мынантип сонун кылып шырыйбыз, майда кылып шырыйбыз, четтерине жеткирип. Ар бир төшөккө 4,5 килограммдан пахта салабыз. Ар бир комплектте төрт төшөк, 12 подушка болот. Эгерде үйдө алып койгон төшөктөрүңүз болсо, аны деле даярдап бергенге, саздап бергенге даярбыз. Үйүңүздөрдө пахта болсо, сыртыны бизден алсаңыздар дагы, саздап беребиз. Же болбосо үйдө сырты бар болсо, бизден пахта алсаңыздар да, ошондой кызматтарыбыз дагы бар.